Пирамида каналында акцент берүүсү, анын алып баруучусу мен Амантур Шергазиев. Саламатсыздарбы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн көбөрүбүздө Кыргызстандын пенсиялык системасы тууралуу сөз кылабыз. Кыргыз Республикасында пенсиялык реформанын алгачкы этаптары 1997 жылдан башталган. Натыйжада белгиленген төлөөлөр менен кайра бөлүштүрүүчү пенсиялык моделдин ордуна жарандардын жекече пенсиялык эсептери менен шарттуу топтолуучу система киргизилип, азыркы күнгө чейин иштеп келе жатат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн ушул теманын алкагында сөз кылуу үчүн студиябызга конок чакырганбыз. Анда мен конок менен тааныштыра кетсем, Кыргыз Республикасы социалдык фондунун маалымат кызматынын жетекчиси Жеңишбек мырза. Муканбетов Жеңишбек мырза. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Урматтуу көрөрмандар, сиздер кызыккан суроолоруңуздарга 59-20-55 номерлерине байланышка чыгып жооп алсаңыздар болот. Бишкек шаарынын коду 0312. Анда эмесе биз маегибизди баштай берсек, урматтуу Жеңишбек мырза, айтып өтсөңүз, ушу Кыргызстандын пенсиялык системасынын өзгөчөлүгү эмне, артыкчылыгы эмне, башка өлкөлөрдүн баягы пенсиялык системасынан айырмалап турган өзгөчөлүктөрүнө токтолсоңуз. Биринчиден өзүңүз айтып кеттиңиз, 97 жылы жаңы принциптер кирип өзгөрүү болду деп. Буга чейинки баягы союздун убагынан калган системаны баягы түпкүрүнөн болбосо дагы кандайдыр бир элементтерди киргизип өзгөрткөнгө аракет жасалган. 1 октябрь 97 жылдан баштап Кыргыз Республикасынын мамлекеттик пенсиялык социалдык камсыздандыруу жөнүндө мыйзамы күчүнө кирген. Бул жерде мисалы үчүн айта кетсек, союздун убагында жанагы талап кылынган стажы бар адамдарга 55%дан 60%га чейин алгачкы пайыз эсептелип орточо айлыгынан пайыз алынып, андан сырткары мисалы үчүн 25 жана 20 жылдан ашыгыраак иштеген ар бир жыл үчүн 1%дан кошулуп көбөйүп отурганда, мисалы үчүн эгер эркек киши 35 жыл иштесе, анда 55%ге 10% ашыгыраак иштеген кошулуп 65% айлыгынан алып келген. Бул принциптен четтетилип 1 октябрдан баштап 97 жылы ушул камсыздандыруу принциптери кирип, пенсия 3 бөлүктөн туруп калган. Бул биринчиси мамлекет тарабынан кепилденген базалык бөлүгү, жанагы талап кылынган стажы бар адамдарга мамлекет кепилдик берет. Азыркы күндө бул өлчөмү 1780 сом. Ал эми андан кийинки биринчи камсыздандыруу бөлүгү, бул ошол биринчи жана айтып кетпедиңизби, жеке эсеп киргизилген деп. Жеке эсеп мыйзам кечирээк күчүнө кирген менен, бирок жеке эсеп 1996 жылдын 1 январынан баштап киргизилген да. Баягы эл арасында ОМС деп көп жыл айтылып жүрдү да, обязательный социальный камсыздандыруу күбөлүгү деп. Анан азыркы учурда бул мамлекеттик каттоо кызматына өткөрүлүп берилди. Төрөлгөн күндөн баштап каттоого алынат ар бир жаран, өмүр бою анын номери сакталат. Бул номер төрөлгөн жерде датасы, күнү, айы анан баягы контролдук номерден турат да. Анан ушул номер 96 жылы киргендиктен, биринчи камсыздандыруу бөлүгү 1 январ 96 чейинки мезгил үчүн өзүнчө эсептелип, бул жанагы эмгек стажына жараша пайызда орточо айлыктан алынып эсептелген. Ал эми 96 жылдан кийин 1 январынан баштап камсыздандыруу принциптери кирип, ар бир жаран баягы эмгек стажына жараша эмес, андан сырткары камсыздандыруу төгүмдөрүн төккөн өлчөмүнө жараша болуп калган. Баягы канча көп жыл иштесе дагы аз айлык алып калса, анда аз айлыктан аз камсыздандыруу төгүмдөрү кармалып, пенсиянын өлчөмүнө азыраак чегерүү болуп калып аткан. Ошондуктан азыркы күндө ушул экинчи камсыздандыруу бөлүгүнүн көлөмү басымдуураак болуп баратат жыл өткөн сайын. Ал эми биринчи камсыздандыруу бөлүгү бара бара азайып отуруп, 1978-1979 жылдары төрөлгөн биздин жарандарыбыз үчүн камсыздандыруу биринчи бөлүгү жокко эсептелип чыгып калат да. Бул эми бир канча жылдан кийин болуп калат. Азыркы күндө 16-17 жыл менен биринчи камсыздандыруу бөлүгү эсептелип келип атат. Андан кийинкиси жеке эсебинде топтогон суммадан 12 айга бөлүп, анан жанагы орточо жашоо узактыгын эске алган актуардык коэффициентке көбөйтүү жолу менен чыгарылып берилет. Азыр менде бир суроо. Азыркы учурда ушу пенсия жашын жогорулатуу боюнча мыйзам долбоору менимче демилгеленип жатат болуш керек. Канча жашка узартылып жатат ушу пенсия жаш курагы, пенсия курагы? Бул боюнча коомдо ушундай бир толкуу болгон, бирок
азыркы күндө социалдык фонддун жалпы эле мамлекеттин пенсиялык жаш курамын көбөйтүүгө эч кандай мындай реформага бара турган азыркындай эч нерсе чечим жок. Азыркы учурда канча пенсия курагы? Пенсия жаш курагы азыркы күндө 63 жаш эркектер үчүн жалпы негизде, ал эми аялдар үчүн 58 жаш. Ошол эле учурда жана айтып аткан базалык бөлүктү толук алыш үчүн 25 жыл эркектерге 20 жыл аялдарга талап кылынат. Бул баягы жалпы көрсөткүчтөр. Андан сырткары жеңилдетилген шартта белгилене турган пенсиялар бар. Бул жана бийик толуу шартында жашагандар, зыяндуу өндүрүштө иштегендер бар, алыска барууга кыйын зоналарда иштегендер, көп балалуу апаларыбыз, баласы бала кезинен майып апаларыбыз, ушулардын баардыгы эртерээк чыкканга мүмкүнчүлүк берилет. Анан бул ушул категориядагылардын басымдуу бөлүгүнүкү пенсиясы 63-58 жашка чыкканга чейин республикалык бюджеттин эсебинен каржыланат. Анткени бул эми жеңилдикти мамлекет тарабынан берилип аткандан кийин ушул республикалык бюджеттин эсебинен төлөнүп берилет. Мамлекеттен пенсия алгандардын канча пайызы жанагы жеңилдетилген тартипте пенсия алат? Мисалы үчүн жанагы зыяндуу аймакта жашаган, бийик тоолуу аймактарда жашаган? Бул жерде эми азыр цифра менен айтыш кыйыныраак, бирок баягы категорияга бөлүп келсек, пенсиянын үч түрү бар эмеспи? Бул жаш курагы боюнча пенсия, андан сырткары майыптык боюнча пенсия, анан баккан адамынан ажырагандык боюнча пенсия. Ушул басымдуу бөлүгүн бул карылык пенсия болуп эсептелет. Андан кийин майыптыгы, анан багар көрөрүнөн ажырагандык боюнча пенсия баласына, үй бүлө мүчөлөрүнө төлөнүп берилет. Анан эми азыр мен цифраны толугу менен мындай айтып бере албайм, бирок жанагы категориянын ичинен деле жеңилдик шартта чыккандардын саны өсүүдө. Анткени булар жана үлүш жери барлардын баардыгы эле бийик тоолуу шартта жашаса, иштесе, алар 55 жаштан эркектер, аялдар 50 жаштан, ал эми 3 баласы андан жогору балдары бар аялдар 45 жаштан чыкканга мүмкүнчүлүк берилет. Ошондуктан мисалы биздин апаларыбыз бар, э мына Баатыр эне деп жетини төрөгөндөн алып жүрүшөт. Азыр эне даңкы деген медалдар бар да. Ушу көптү төрөгөндөргө кандай жеңилдиктер каралган жана канча жаш эрте чыгышат да булар? Бул жерде көп балалуу энелер деп бизде 5 баладан жогору эсептелет. Эгер ошол апаларыбыз аларды 8 жашка чейин өстүрүп чоңойткон болсо, баягы 5-чи баласын, анда 53 жаштан пенсияга чыкканга укук алат. Башкача айтканда 5 жаш эртерээк пенсияга чыгат. Ошол эле учурда майып балдар бар апаларыбыз да 53 жаштан чыга алат. Бирок бул жерде бир айырмасы бар. Көп балалуу энелердин талап кылынган стажы толук базалык бөлүгү үчүн 15 жыл, ал эми жана апаларыбыздын, майып балдары бар апаларыбыздын стажы 20 жылда болгон айырмасы ушу. Анан азыркы күндө мына эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги тарабынан демилгеленип, жанагы баланы баккандардын ассистенттери тууралуу мыйзам күчүнө кирбедиби? Азыр эми аларга дагы мүмкүнчүлүк берилип атат. Анткени алар бала менен бала кезинен майып баласын караган учурда иштегенге, эмгектенгенге мүмкүнчүлүгү жок. Ошондуктан аларга дагы мамлекет тарабынан ушундай жеңилдик берилип, акча төлөнүп, ал стаж катары кийин эсептеле турган болуп атат. Бул дагы алар үчүн көрүлгөн камкордук болуш керек. Анан жана 20 жылды ошондой шартта таап алса болот дагы, кийин эртерээк пенсияга чыкса болот. Дагы айта кетсек, ошол эле апаларыбыз эгер стажы, мисалы үчүн айтып атпаймынбы, жалпы негизде 5 баласы менен 15 жыл менен 53-төн чыкса, мөөнөтүнөн мурда чыкканга да мүмкүнчүлүк берилет. Эгер талап кылынган 15 жылдан дагы 10 жыл ашыгыраак камсыздандыруу стажы болсо, анда 50 жаштан чыкса болот 3 жыл эрте. Ошондо 8 жыл эрте чыкканга мүмкүнчүлүк берилип атат. Көп балалуу энеге берки майып балдары бар апаларыбызга дагы 8 жыл эрте чыкканга, алардыкы 30 жыл стаж талап кылынат. Ушундай шарттар бар. Анан бул апаларыбызга мындан сырткары пенсия жаш курагына келгенден кийин мамлекет тарабынан каралган үстөк төлөмдөр бар. Бул баатыр энелер үчүн да каралган.
көпчүлүгү ушул жана эне даңкы деген медаль менен алмаштырып алып атышат. Дагы ушу айтып коет элем, учурдан пайдаланып Баатыр эне деген наамды бул Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы сыйлык тапшыруу комиссиясынын чечими менен президенттин жарлыгы менен берилет. Ошондуктан тийиштүү документтерди алып, эгер 7 баладан жогору өстүп чоңойтуп, бирок кандайдыр бир себептер менен ушул күнгө чейин наам албай калгандар болсо, ошол иш чаралар жүргүзүп, анан наам алгандан кийин социалдык фонд ошол жарлыктын негизинде үстөк төлөм кошуп берет. Үстөк төлөмүн өлчөмү 1000% өлчөмүндө эсептик көрсөткүчтүн, башкача айтканда 1000 сом өлчөмүндө төлөнөт. Ал эми жашаган жеринде эгер айлыктарга, социалдык төлөмдөргө райондук коэффициенттер белгиленген болсо, анда ошол райондук коэффициенттин эсеби менен төлөнөт. Мисалы үчүн Бишкек шаарында 1000 сом алса, Нарын шаарында жашап аткан апабыз райондук коэффициенттин эсеби менен 1500 сом алат да. Ушу ортодо ушу Баатыр энелерге каралган жеңилдикке байланыштуу жанагы айрым апаларыбыз неберелерин каттатып алып ортодо бир ушундай болуп кетти эле да. Азыр ушул жагы кантип атат, ошол апалар азыркыга чейин алып атабы? И азыркы учурда да ушундай окуялар барбы, балдардын неберелерин каттата калгандар? Бул эми бул жерде социалдык фонд түздөн түз бул боюнча иш алып баргандыктан бизде андай маалыматыбыз толугу менен жок экен, бирок ошондой учурлар бар. Эгер мыйзам чегинде баккан адамы апасы катары мыйзамдуу түрдө жаздырып алган болсо, аны биз эч эме кыла албайбыз, четке кага албайбыз. Анткени мыйзам жол берет. Ал жерде 8 жашка чейин өстүрүп чоңойткон шарты бар. Ошондо шарттарга туура келсе, талаптарга туура келсе пенсияга чыккан укугу бар. Бирок көпчүлүк учурда эми бизде 5 баладан жогорукулардын өздөрүнүн балдарынын эле саны жетиштүү болгондуктан айыл жергесиндегилердин көбү эле өзүнүн балдары менен чыгып атышат. Анан бир өкүнүчтүүсү ушу баягы пенсия жаш курагына келгенге чейин камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тууралуу көбү ойлонбойт да. Анан үлүш жеринин өлчөмдөрү, баягы төлөй турган тарифтердин чендери аз болгондуктан көпчүлүгү ушул пенсияга аз калган учурда гана ойлонуп, анан келип көп жылдык үчүн төгө келгенде акчанын суммасы чоңураак сумма чыгып, анан убагында төкпөгөндүгү үчүн ага айып пулдар да салынат. Анан ошонун аркасы менен туура эмес түшүнбөстүктөр да болуп жүрдү. Биз көп массалык маалымат каражаттары аркылуу бул боюнча да маалымат берип келдик. Анан дагы айтып коет элем, ушу ар бир жылдыкын өз убагында төгүп турса, билинбестен ар бир үй бүлө мүчөсүнө үлүш жери бар, бул стаж болуп эсептеле берет. Ошол эле учурда мисалы үчүн чет жакка чыгып кеткен дагы үй бүлө мүчөлөр бар да. Алардыкы дагы эгер акчасын убагында төгүп турган болсо, аларга дагы балдарына стаж болуп кете берет. Анан келечекте бул пенсияга толук пенсия алганга мүмкүнчүлүк берет. Анан башка маселе бул пенсиянын өлчөмү. Мен жана айтып кеттим, төккөн төгүмдөрдүн өлчөмү түздөн түз пенсияга өлчөмүнө байланыштуу болуп калат. Ошондуктан көбүрөөк төккөнгө аракет кылышыбыз керек. Айлык акыдан биз баягы мыйзам чегинде бизден кармап калат. Ал эми жанагындай жеке ишкерлерибиз, үлүш жери бар, дагы башка ушундай иш менен алектенгендер көпчүлүк учурда пенсия жаш курагы алыстай көрүнүп, анан төккөндөн качып кийин гана келгенде жанагындай шарттарда төгүп калып атышат да. Анан түшүнбөстүктөр болбош үчүн ошо келечекте пенсияны азыртадан ойлоно жүрсө деп эми аракет иштер жүргүзүп атабыз. Анан бул эми кандай баягы саясат болбосун, ушул биздин дагы пенсиялык саясатыбызды ушул жаштарыбыз азыртадан түшүнсө деген максатта биз 2012-жылдан бери илим жана билим министрлиги менен биргеликте буйрук чыгарып, биздин окуу борборубуз бар. Ошолор аркылуу атайын орто окуу жайларына жана жогорку окуу жайларынын бүтүрүүчү курстарына бүтүрүүчүлөрдүн арасында, мугалимдердин, педагогдордун арасында ушу окуутууларды өткөзүп атабыз пенсиялык сабаттуулукту жогорулатуу боюнча. Бул анткени эмне үчүн бүтүрүүчү класстарды бир мезгилде мектептердин дагы акыркы 9-11 класстын бүтүрүүчүлөрү арасында да окуулар жүргүздүк эле. Азыр дагы ошону уланталы деп атабыз. Анан эмне себептен? Анткени
ошол бүтүрүүчүлөр келечекте өзүнүн ишин баштайт да, иш тажрыйбасын алыш үчүн жумушка киргенде өзүнүн пенсиялык укуктарын билиши керек да. Анткени көпчүлүгү учурдагы төлөнгөн айлыкка ыраазы болуп эле анан келечекте анын пенсиясы эмне болот, акча каражаттары социалдык төлөмдөр төгүлүп атабы, көбү мындай кызыкпайт да. Анан ушундай окутууларды өткөргөндөн кийин ушул жаштардын арасында ушул кызыгуу көп пайда болду да, анан суроолор да көп пайда болуп атат. Ал эми мугалимдердин арасында пенсия жашы курагына аз калгандарга өтө кызык болуп атат, суранып атышат. Кээ бир окуу жайлары кайра келип окуп бергиле, бул эми көпчүлүгү маани бербегендиктен го, же болбосо биз дайыма ушул массалык маалымат каражаттары аркылуу чыгып маалымат бергенге аракет кылып атабыз. Ошентсе дагы кызыгып ар бир адам жана жеке эсебиндеги көчүрмөдү алып ошондон окуп карап көрсө болот да, канча акча каражаты бар экени, ошол ишкана мекеме төлөп атабы ал үчүн. Анткени бул жерде жанагы мыйзам бар, социалдык камсыздандыруу камсыздандыруунун тарифтери жөнүндө мыйзам. Ошол мыйзамдын шарттарына ылайык ар бир категориядагылардын төлөй турган өлчөмдөрү ар башка. Анан ошого жараша төлөнүп атканын жеке эсебинен көчүрмө алуу менен гана билсе болот. Анан биз бир 2 жылдан бери электрондук түрдө ушул маалыматты бергенге мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз. Бул үчүн биздин расмий сайтыбызда, сайтыбызга кирип караса болот. Бирок бир ирет барып өзүнүн электрондук дарегин кагаз жүзүндө, арыз жүзүндө бизге жазып, жакынкы арадагы социалдык фонддун аймактык башкармалыктарына барып таштап койсо болот. Анан келечекте кийинки айда мисалы үчүн, же болбосо ошол таштагандан кийин биз аны өзүнүн электрондук дарегине ошол адамдын жеке эсебинен сурам келип түшсө, мисалы үчүн сайт аркылуу сиз барып жеке эсебимен көчүрмө алгым келет деген кайрылуу жасасаңыз, 3 күндүн ичинде сизге кайра канча жыл төлөп келатасыз, толугу менен маалымат барбы жокпу, стажыңыз толукпу, ошонун баарын көрө алсаңыз. Демек ар бир жаран кайрылып социалдык фонддо канча акчасы топтолгонун биле алат. Ооба. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер 59 20 55 номерлери аркылуу бизге байланышка чыгып өзүңүздөр кызыккан суроолорду берип жооп алсаңыздар болот. Бишкек шаарынын коду 0312. Жеңишбек мырза, мендеги маалыматтар боюнча ушу акыркы учурларда ушу пенсияга документ топтоодо жеңилдиктер каралууда деген маалымат айтылып атат да. Ушу кандай жеңилдиктер, мурдакы кайсыл талаптар, шарттар алынып салынды? Бул жерде эми баягы толугу менен өзгөрүп кетти дегенден алыспыз. Бул жерде биринчиден ушул 1 январ 2019 баштап жарандарыбызга пенсияны убагында алып калуу максатында 6 ай мурун кайрылганга мүмкүнчүлүк берилди. Мурда 1 ай алганда гана кайрылчу, анан 1 айдын ичинде баягы жетишсиз документтер болуп калса, социалдык фонд кызматкерлери ошол адамдын өзүн, жаранды тактоо үчүн башка мамлекеттик органдарга, мекеме ишканаларга жиберчүбүз да, ооба, кошумча маалымат алып келиңиз деп. Азыркы күндө бул жолжоолор мындай ыңгайлаштырылып жеңилдетилди. Азыркы күндө мисалы негизги документтер бул ушул жарандыгы тастыктаган паспорту, эмгек китепчеси, аскердик билети, окугандыгы тууралуу диплому, анан балдардын туугандыгы тууралуу күбөлүк, анан керек учурларда аял кишилер үчүн нике тууралуу күбөлүктүн көчүрмөлөрү тапшырылат да. Эмне себептен бул документтерди дагы азайтпайсыңар дегенде суроо болуп атат. Эмгек китепче менен эле чыгара бербейсиңерби? Бул документтердин негизги түп нускасы ар бир адамдын өзүндө болот. Ошондуктан ошол адам колундагы документти бизге алып келип берген болсо, биз ал документтерди алгандан кийин баягы туура жазылышын, толук маалымат болушун текшерип чыккандан кийин кандайдыр бир тастыктоочу кошумча дагы маалыматтар керек болуп калса, анда биз муну мурда өздөрү топтоп келишчү. Эгер бир убакта башка региондо иштеп келген болсо аймакта, кийин азыр биякта жашап атса, эми азыр барып келип аны топтоп келиш деле кыйын да. Ошондуктан ушундай баягы убарачылыкты азайтыш үчүн биз азыр толугу менен социалдык фондду
кызматкерлери бул иште аткарып атабыз. Андан тышкары жанагы тастыктоочу көп документтер болуп калат. Мисалы үчүн аты туура эмес жазылып калган болот. Кандайдыр бир эмгек китепчеде так маалымат жок, буйруктар жазылбай алган же мөөр басылбай алган учурлар болот. Ушундай көп көйгөй маселелер менен биздин жарандар зубарачылыкта жүрүп калышчу эле да. Азыр ошону жеңилдеттик. Анан эмне үчүн 6 ай мезгил берилип атат? Биздин да кызматкерлерге башка аймактардан суратканга убакыт берилип атат. Анан биз дагы бул шартты баягы электрондук түрдө маалымат алмашуу менен алганга аракет кылып атабыз. Эми азырынча биз сурам жөнөтүп атабыз биздин башка аймактагы кызматкерлерге электрондук түрүндө. Анткени почта менен жөнөтсөк дагы бул 10-15 күн жолдо жүрөт. Аларга жетип, алар кайра салгыча көп убакыт өтүп калат. Ошондуктан тастыктоочу маалыматтарды биринчи электрондук түрдө алып тийиштүү чегерүүнү жүргүзөбүз, а кийин баягы өзүнүн түп нускасы келе берет да. Анан келечекте мен ойлойм, баардык ушул ишкана мекеме, биринчиден азыр мамлекеттик органдарды жана санариптештирүүгө байланыштуу баардыгынын ушул архивде турган документтерин санариптештирип электрондук түргө өткөзүп ошол маалга келгенде кийин келечекте эч убарачылыгы жок эле, эч кимден эч нерсе сурабай эле ушул органга же болбосо ишкана мекемеге кайрылып мүмкүнчүлүк болот деп атабыз. Ал эми жана балдардын туугандыгы тууралуу күбөлүү же болбосо нике тууралуу күбөлүктүн бир тактай турган учурлары болуп калса, биз азыр мамлекеттик каттоо кызматына кайрылып маалыматтарды алып толуктап пенсияга убагында чыгарганга аракет кылып атабыз. Чоң рахмат. Бизде телефон чалуу бар экен, телефон чалууну кабыл алсак. Алло. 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 Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп атабыз. Сурооңузду берсеңиз болот. Угуп атабыз биз сизди, урматтуу көрөрман. Угуп атабыз. Айта бериңиз. Урматтуу көрөрман, биз сизди угуп атабыз. Эмне кылып жазып атасыз? Угуп атабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Алло. Урматтуу көрөрмандар, сиздер телефон чалуу аркылуу байланышка чыкканда бизден жооп күтпөстөн дароо эле сурооңуздарды бере берсеңиздер болот. Себеби биздин жообубуз сиздерге угулбайт. Кайра телефон чалуу бар экен, кабыл алсак анда эмесе. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы, биз сизди угуп атабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсызбы? Угуп атабыз биз сизди. Угулуп атабыз? Угулуп атат. Эгер угулуп атса, эмне катарабызбы? Эмне, угуп атабыз, суроону берели анда. Угуп атабыз. Мен 90-жу жылга чейин иштеген, 13 жыл стажым бар, 3 балам бар. Бүгүн 58-ге толгондо, анан эме пенсияга чыга турган маалым болуп калды. 90-дон кийинки стаж жок. Эми коммерциялык ичинде иштерме кылган менен тияка стажга кошулган алды. Мен канча сомго пенсияга чыгам? Чоң рахмат. Сурооңузду жөнөтүп. Чоң рахмат. Рахмат. Бирде мен жана айтып кеттим. Чындыгында эле 58 жаш бул жалпы жаш курак деп, анан көп учурда мына 3 бала 3 балам бар дейт. Стажы бар экен, талап кылынган 20 жылга жетпегендиктен пенсиянын базалык бөлүгү 20 жылдын ичинен 13 жылга теңдемелүү эсептелет. Ошондо өзүңүз деле эсептесеңиз болот, 13 жылыңыз үчүн биринчи камсыздандыруу бөлүгү да эсептелет. Жанагы пайызда 13% алынат орточо айлыгыңызда. Эгер орточо айлыгыңыз жок болуп калган учурда, мына азыр топтогондо айлык акы тууралуу маалыматты да табыш кыйын болуп калат. Анткени соода тармагында
тамактануу тармагында союзунаарда иштегендердин көпчүлүгүнүн архивтик документтери айлык акы тууралуу архивтерге өткөрүлбөй жок болуп кеткен да, анткени ошол ишканаларды менчиктештирүү болуп, магазиндерди, дүкөндөрдү өздөрүнө чыгарып, кафелерди өздөрүнө чыгарып алгандыктан ушул маалыматтар көпчүлүк учурда жок да. Анан ушул баягы теңсиздикти жоюу максатында биз 2017-жылы май айында өзгөртүү киргизгенбиз аталган мыйзамга. Ошол мыйзамга ылайык, эгер кандайдыр себептер менен таба албаса айлык акы тууралуу маалыматын стажына жараша пайызда учурдагы минималдык айлык актын пайызда эсептелген өлчөмүнөн биринчи камсыздандыруу бөлүгү эсептелет да. Ошондо эгер 15 жылга чейин болсо 200% алынат минималдык эмгек акыдан. Мисалы үчүн минималдык эмгек акы 1,5 000 болсо, анда 200% 3,000 сом эсептелип атат да. 3,000 сомдон стажына жараша пайыз алынат. Ал эми 15 жылга 20 жылга чейин болсо 250%, ал эми 20 жылдан жогору болсо 300% минималдык айлык акыдан пайыз алынат стажына жараша. Анан стажыңыз эми 13 жыл экен, толук эмес пенсияга чыгып каласыз, бирок бул дагы пенсиясы калбайт деген сөз, анткени базалык бөлүп пропорционал түрдө эсептелсе дагы биринчи камсыздандыруу менен кошулуп, андан сырткары жанагы пенсиясынын өлчөмүнө жараша электр энергиясынын тарифтерин жогорулаганга байланыштуу компенсациялык төлөм каралган, ал дагы сизге кошулуп берилет. Ошондо пенсияңыздын өлчөмү эми толук мындай бир цифраны айтыш кыйын, өзүңүз деле эсептеп көрсөңүз болот, 1780 сом бул базалык. Эгер 13 жыл үчүн кандайдыр бир 200-300 сом чыкса, тиги 1780 сомуңуздун 13 жылдагы өлчөмү 1400 сомдун тегереги болуп калса, анан компенсациялык төлөмдөрдү кошсо 1000 сомдун тегерегине барып калат да. Анан көпчүлүк учурда ушул эмнеге биздер кечиресиз, бизде дагы бир телефон чалып бар экен, телефон чалууну кабыл алып алсак. Мен аты жөнүм Алия Рита Нарын, Алматы орто дайынан чалып жатам. 45 жаштан чыгарыппыз биз, анан силерге ошо дагы садикте иштейм да, 5 жыл эле стажым болду, кантөрүү менен чыгам, анан бир жок болсо чыкпайт деп угуп атам да. Ошо жер болуш керекпи же стажыңыз канча жыл болгону? 5 жылбы? Ооба, 5 жыл. Тилекке каршы чоң рахмат. Тилекке каршы бул мыйзам талаптарына туура келбей калат, анткени ал жерде жашап жана иштеген адамдар деп көрсөтүлгөн. Мисалы жана айтып аткан 3 бала менен 45 жаштан деген бул бар, бирок ошол 15 жылдан кем эмес бийикте болуш шартта жана эл жашаган, калк жашаган конуштардын тизмесине кирген айылда иштеп жашаса, стажы 15 жылдан кем болбосо алат. Анан эмне үчүн үлүш жери бар жоктор албайт деп атат? Анткени үлүш жери дагы бул камсыздандыруу төгүмдөрүн төккөн учуру иш катары эсептелет. Анткени алар ошол жерди иштетип пайда көрүп атат деген эме менен, түшүнүк менен. Анан сиздерде үлүш жериңиз жок, бирок 5 эле жыл стажыңыз болсо тилекке каршы чыга албай калат экенсиз. Ошондуктан дагы бир шарттарын караштырып көрүңүздөр. Мүмкүн мурда иштеген убактарыңыз бар, ошолорду архив аркылуу баягы кайра тастыктаганга аракет кылыңыздар. Дагы бир суроо, мына ушу союз убагында андан кийинки 4-5 жыл аралыгында баягы санчы болуп, койчу, чабан болуп иштегендер бар да, азыр ошолордун пенсия курагы келип калды да көбүнүкү. Ушулар баягы архивдик материалдар жок болуп калып, же болбосо пенсиялар аз чыгып калып атат да, мунун себеби эмнеде? Себеби мен жогоруда айтып кеттим, эгер эмгек китепчеси сакталган болсо, биз эмгек китепчесинин негизинде толугу менен камсыздандыруу стажын эсептей беребиз.
Егер эчбир документтин тастыктай турган документтери жок, архивке өтпөй калса, тилекке каршы биз социалдык фонд мыйзамга ылайык эч документ кабыл ала албай калып атабыз. Ошондуктан эгер башка учур үчүн дагы стаж болуп, анан жана колхоз совхоздордо иштеген убагын тастыктай албаса, жетпеген жылдарын күбөлөрдүн көрсөтмөсү менен алса болот мыйзамдачы. Бирок талап кылынган стажга чейин анан анын ичинен жана талап кылынгандан жарымынан ашыкча эмес, анан документ менен тастыкталган мезгилден ашыгыраак алганга болбойт деген шарттар бар. Ошондуктан ушул мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланса болот, аракет кылып токтогонго эгер чындап эле 5 эле жыл болсо эми анда биз пенсияга чыгарылбай калабыз да. Кийин жанагы жогорудагы радио учурда айткандай 58 жашка жалпы жаш куракка келгенде анда болгон стаж менен чыга берет. Дагы бир телефон чалуу бар экен, телефон чалууну кабыл алсак. Алло, саламатсызбы, урматтуу көрөрман, биз сизди угуп атабыз. Алло. Угуп атабыз, сурооңузду бере бериңиз. Чоң рахмат, түшүнүктүү. Учурдагы аябай көйгөй. Көйгөй эле суроо, актуалдуу суроо. Актуалдуу. Чындыгында эле биз Евразия экономикалык биримдигине киргенден баштап азыр бизде техникалык өчүлүштөр болуп атат окшойт. Жооп бере берсеңиз болот. Евразия экономикалык биримдигине киргенден баштап бул көйгөй жаралган эмес, бул 92 жылы союз таркагандан кийин эле ар бир ушу мурунку СССРдин ар бир республикасы үчүн көйгөй жаралган. Бирок ошол учурда бир келишим кабыл алынган пенсия менен камсыздоо тууралуу. Бирок ал келишимде 92 жылдын 13 мартына чейин гана стаж эсептелет, андан кийин ар бир мамлекет өзүнүн пенсиялык мыйзамына ылайык пенсия чегерет деген шарт калган. Андан кийин көп жылдан бери мына ушул көйгөй маселе баягы кетип атат, камсыздандыруу төгүндөрү, анын үстүнө пенсиялык фонд азыркы учурда социалдык фонд түзүлгөндө дагы ушул фонддун акча каражаты нөлдөн баштап жыйналып отуруп, мына биз азыркы күндө 50 миллиарддан ашык бюджет менен бекитилип атат жыл сайын. Ошондуктан ошол учурдагы стаждары алынбай келген. Анан Россияда иштеген учурун мына азыр келишимдин долбоору каралып атат. Бул 2015 жылдан бери каралып учурда мына жакынкы арада кол коюлганга жакындап калды. Анткени 5 мамлекеттин ортосунда бирдиктүү бир пенсиялык келишимдин долбоорун иштеп чыгыш өтө кыйын экен. Анткени 5 мамлекетте 5 түрдүү пенсиялык система иштейт. Анан баардыгын бир мындай жалпы теңдемеге алып келиш дагы өтө кыйын болду. Анан ошон үчүн көп сүйлөшүүлөр болду, эксперттердин арасында талаш тартыштын пикирлер болду. Анан жалпылап келгенде негизинен келишим даяр болуп калды. Келишимдин негизги принциптери эмнеде? Бул ушул 5 мамлекеттин ортосунда ар бир жарандын пенсиялык укуктары тең болушу каралып атат. Анан мындан тышкары пенсия ушул келишим кол коюлгандан кийинки учурда топтогон акча каражаты кийин пенсия түрүндө кайтып келгенде аркасынан пенсия түрүндө бизде укук болгон учурда пенсия түрүндө ал жактан келе турган болуп атат да. Бул экспорт пенсия деп коет. Ошол жактан келе турган пенсиясына биздеги пенсиясы кошулуп жалпы пенсиясын түзүп калат. Ошондуктан бул жакшы шарт деп ойлойм. Бул эми Европа өлкөлөрүнүн кээ бирөөнүн ортосунда мурдатан бери эле бар экен. Ошолордун тажрыйбаларын карап көрүп анан азыркы күндө ушундай бир жакшы шартты алып келели деп атабыз. Тилекке каршысем буга чейинки учур үчүн экспорт болбойт, бирок бул келишимде дагы жакшы бир эме каралып атат. Эгер буга чейин Россия Федерациясында Казакстан, Армения жана Белоруссияда иштеген убагы болсо, ал жакта расмий түрдө айлыгынан пенсиялык фондторуна кармалган болсо, анда биз жалпы жанагы укук бере турган стажды эсептеп атпайбызбы?
базалық бөлігі үшін 25 жыл, 20 жыл керек болады деген. Ошол пенсияға болған оқуын анықташ үшін біз бардығын қошымша қылып, бардығын толықтап алу отамыз да. Мысалы үшін Россиядағы стажын, Союз нұлағындағы стажын, Қырғызстандағы үлістер үшін стажын қошып келіп, жалпы стажын қарап көріп отамыз. Мүмкіншілік болса, ошоның барлығын қошып адам. Бірақ экспорты келісім түзілгеннен кейінгі үшір үшін ғана болады. Өйткені бізге өтіп кеткен мезгіл үшін, жаңа сенің басында айтып кеттім, шарттуу түрде кайра бөлүштүрүү системасы дагы эле иштеп атат. Ошондуктан учурдагы муун мурунку муунду пенсия менен табыштырып атабыз да. Биздики шарттуу түрдө эсебибизде жазууга алып атат, бирок акча каражаты учурдагы пенсияга төлөнүп кетет. Да ушул эле теманы улай, ушундай эле келишим менимче Турция менен да түзүлүп аткан да. Азыркы учурда кайсы баскычта биздин парламент бекитип берди эле, дагы канча мөнөттөн кийин? Азыркы учурда эми биз Турция тарапты күтүп атабыз, анткени алардын дагы парламенти караганда ратификациялашы керек экен. Алар качан ратификация болгондон кийин гана эки тараптуу иштеп баштайбыз. Кайрылуучулар болуп атат, анткени биздин көптөгөн жарандарыбыз Турцияда эмгектенишет экен. Турциянын жарандары да биздин эмгектер менендер бар экен. Анан пенсия жаш курагы келгендер, аз калгандар баягы сурап келип атышат. Демек кызыгуу бар экен, бекер менен бул келишим кабыл алынбаптыр деген ойдобуз. Анан жакын арада айтып аткан жанагы келишимге кол коюлуп калса дагы биз жакшы шарт түзүп беребиз деп ойлойбуз. Мындан тышкары мына дагы бир жакшы маалыматыбыз бул Корея Республикасы менен Түштүк Корея Республикасында иштеп келгендердин акча каражаттарын которуп берүү боюнча ошол Кореянын пенсиялык кызматы кайрылган топтомо пенсиялык кызматы бар да. Анан алардыка 9% кармайт экен дагы, кийин кетип калса аркасынан ошол акча каражатын иштеткендиги үчүн үстүндөгү үстүк пайыз менен которуп берет экен. Бизге ушундай сунуш менен келди эле. Биз азыркы күндө бир 20дан ашык адамдын арызын алып, ар бирөөнө бир 2000-3000 доллардын тегерегиндеги акча каражаттарын, бирок бул жерде социалдык фондко түшпөйт, анткени алар түздөн түз банктан счет ачтырып, ошол жарандын жеке эсебине түшүрүп атат. Анан көпчүлүгү анан бул ошол учуру 5 жылдын ичинде кайрылса, алар толугу менен кайтарып берип атышат. Анан кайрылгандардын саны күндөн күнгө өсүп атат. Көбү билбей аткандар да бар болуш керек. Биз айтып түшүндүрмө иштерин жүргүзүп атабыз. Бул башкачараак компонент экен, бул топтомо фонд. Ал эми жанагы келишим бул пропорционалдык принцип менен ишке аша турган келишим. Биздеги пенсия социалдык төлөм менен ошо Турциядагы социалдык төлөмдүн ортосундагы айырма менимче аябай эле чоң болуш керек. Аларда социалдык төлөм жогору болуш керек да. Ошол Турцияда эмгектенгендердин пенсиясы Кыргызстанга келгенде көбүрөөк чыгып калышы мүмкүнбү же кандай болот? Бул жерде ар бир мамлекеттин өзүнүн пенсиялык саясаты, пенсиялык мыйзамдарына ылайык чегерилет. Эгер Турциядагы тапкан акчасы ушул Турциянын мыйзамына ылайык көбүрөөк болсо, ал ошол бойдон пенсия түрүндө бизге которула турган болуп атат. Ал эми биздеги пенсиясынын үстүнө тиги акчасы кошулат дагы жалпы пенсиясынын түзүмүн түзүп калат да. Ушу Турция, Россия, Кореядан башка да өлкөлөр барбы азыркы учурда сүйлөшүүлөр жүрүп аткан? Сүйлөшүүлөр азыр Азербайжан менен жүрүп атат. Берки 5 мамлекеттен сырткары дагы биз келечекте Италия менен дагы келишим түзсөкпү деген оюбуз бар. Анткени биздин кайсы мамлекетте жарандарыбыз көбүрөөк ушул эмгек миграциясында жүргөн болсо, ошол мамлекет менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнгө аракет кылып атабыз. Биздин жарандар көп учурда бир биздеги пенсиялык системаны түшүнбөйт да. Жанагы мамлекеттик милдеттүү тилектештик пенсия, милдеттүү топтолуучу компонент, анан ыктыярдуу жеке топтолуучу система деген мындай кененирээк түшүндүрүп берсеңиз, көп учурда биздин жарандар ушуну түшүнө бербейт да. Биринчи компонентти эми айтып кеттик, бул милдеттүү болгондуктан бул жерде мамлекеттин да катышуусу болуп атат. Анткени жанагы кепилденген базалык бөлүгүн төлөп берип атабыз, компенсациялык төлөмдөр, үстөк төлөмдөр. Ал эми ортодо сиз айтып кеткениңиз, бул топтомо компонент 2010 жылы биз 2% баштап киргизгенбиз. Азыркы күнгө чейин иштеп атат. Жылдан жылга бул фонддун акча каражаты көбөйүп атат.
анан быйыл там баштап ушул жанагы башкаруучу компанияларга берип, ушул топтолгон акча каражаты бул нак акчада 2%. Ал эми берки биринчи компоненттин акчалары бул мен айтып кетпедимби? Учурдагы төлөмдөргө кетип калат дагы, ал эч кандай пенсиялык системанын өнүгүшүнө мындай көп тийиши жок болуп калат дагы, тиги пенсионердин өзүнө дагы келечекте көп кошумча алып келбей калып атат. Ал эми компонент жана экинчи топтомо компонент ал мураскорлоруна берилет, чет жакка чыгып кетип атса алып кеткенге болот. 2%. Ооба. Ушул айырмасы ушунда да, пенсиялык акча каражаты чет жакка чыкканда биз аны которуп бербейбиз. Биякта жок болгондуктан. Ал эми бул нак акча иштеп жанагындай мамлекеттик баалуу кагаздарга, банктын депозиттерине салынып атат. Ошол эле учурда баягы баалуу кагаздардын немесине чыгып рынокко. Ошол жактан көбүрөөк киреш алып келе турган мүмкүнчүлүктөрдү берели деп жанагындай башкаруу компанияларын өзүңөр тандап алып, акчаңарды которуп алсаңар болот. Кийин пайызы көбүрөөк түшө турган болсо, сиздер ошол жактан акчаңыздарды иштетип, пенсияга чыккан учурда кайтарып алсаңыздар болот деген шарт түзүлүп берилип атат. Бул жаңы иштеп баштады. Бизде дагы телефон чалып бар экен, ошол телефон чалууну кабыл алып алсак. Менин атым Саматтан Мен суроом, мен чоңатам 31 жыл милицияда кызмат кылып, анан 150 бөлмөнөн пенсия чыккандым. Азыркы учурда милиция кызматкерлери 20 жыл иштеп, 20 000 менен пенсия ашырышат экен. Ошону кантип түшүндүрсө болобу? Чоң рахмат, урматтуу көрөрман, сурооңуз түшүнүктүү. Сурооңуз түшүнүктүү. Тилекке каршы бул социалдык фонддун кароосуна кирбейт, анткени күч структурасындагы бардык органдардын пенсиялары аскер кызматындагыларды пенсия менен камсыздоо жөнүндө мыйзамга ылайык мамлекет тарабынан толугу менен каржылана турган пенсиялар болуп эсептелет. Ал жерде жанагы шарттары да башка. Мына 20 жыл ошол кызматта мөөнөт өтөгөн болсо пенсияга эрте чыга берет. Муну дагы билесиздер, коомчулукта көбөйтүш керек, жаш курамын жогорулатыш керек деген сунуштар болуп атат. Ошондуктан бул маселени мен толугу менен айта албайм. Бул республикалык бюджеттин бюджетке түздөн түз байланыштуу. Ошондуктан каржы министрлиги тарабынан кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөр болуп калган болсо, анда мамлекет тарабынан, өкмөт тарабынан каралат деп ойлойм. Ал эми дагы жана айтып аткан өз ыктыяры менен үчүнчү бөлүгү. Бул үчүнчү компонент келечектин компоненти деп ойлойбуз, анткени эмне үчүн 96-жылы камсыздандыруу принциптерин киргизгенбиз? Анткени баягы тилектештик системадан кичине четтеп, ар бир адамдын өзүнүн пенсиялык жоопкерчилигин, келечеги үчүн жоопкерчилигин жогорулатуу максатында ушул компонент келечекте экинчи жана үчүнчү компонентти өркүндөтүп өтүшүбүз керек деп ойлойм. Анткени канчалык адам өзүнө келечеги үчүн которумдарды көбүрөөк социалдык төгүндөрдү жасаса, демек кайтарымы дагы ошончолук көбүрөөк болот деп ойлойм. Кыргызстанда акыркы учурларда мына жеке пенсиялык топтолмо фонддору иштеп жатат да. Биздин жарандарыбыз ошол фонддорго сиздердегин алып ошол фонддор аркылуу топтогон учурлар барбы? Азыркы күндө мамлекеттик эмес Кыргызстан пенсиялык топтомо фонду бар. Азырынча рынокто ошол. Бул сиздерге мындай бир конкурент болуп бере албайбы? Булардын баягы төгүмдөрдү төлөөчүлөрүнүн саны 2000 киши экен. Ал эми биздики республика боюнча баардык иштеген адамдар. Ошондуктан конкурент болсо жакшы, анткени ал келечекте жарандардын ар бирөөнүн өзүнүн пенсиясынын көлөмү чоң болгонго алып барат да. Анан азырынча тандап жанагы топтомо 2% алып кетип аткандар бар. 2% гана алып кете алат? Ооба. Калганын биз бере албайбыз, анткени учурда төлөмгө кетип калды да. Дагы бир суроо, ушу көрөрмандарды бир сүйүнтүп коелучу. Пенсия ушу жакын каралыкта көтөрүү каралып атабы, планда барбы?
социалдык фонддун бюджетин жыл сайын бекиткенде жогорку кеңеш тарабынан жыл сайын ушул пенсияларды мына 2017 жылдан баштап биз индексациялоо жолу менен пенсияларды жогорулатууну мыйзам түрүндө киргизип койгонбуз. Ошондуктан бюджетке ошо чыгымдарды карап божомолдоп эсептеп киргизгенбиз. Анан дагы бир мүмкүнчүлүктөр болуп калса, жакшылап көбөйткөнгө шарт түзүлүп калса, анткени пенсиялар барып-барып эле айлык акыга байлангандыктан, айлык акы экономикага түздөн түз байланыштуу болгондуктан айлык акылар жогоруласа, келечекте пенсиянын көбөйүшү да жогорулайт да. Эгер өсүш болсо, анда экономикалык, анда бизге бюджеттен каралгандан сырткары дагы көбөйтүлөт. Анан бирок жыл сайын күзгү айларда пенсия көбөйтүү каралган. Быйыл дагы ошол инфляция менен орточо айлык акынын өсүшүнүн деңгээлине андан да жогорулатканга буюрса иш аракеттерди кылып атабыз. Канча пайыз кошулат, канча сом? Жакын жайкарларга билинет го, анткени жарым жылдыктан кийин баягы топтолгон каражаттарга жараша биз өзүбүздүн ошо чыгымдарыбызды эсептешибиз керек болот. Дагы бир суроо, мен ушу көрсөтүүгө даярданып жатып, бизде иштеген Карулчу байке пенсия курагында эле да атайын сурап алып, ал киши 34 жыл мугалим болуп эмгектенген экен. 2016 жылы пенсияга чыгыптыр 3,5 000 сом экен. Азыркы учурда 5,000 ар жак бер жагында пенсия алат экен да. Ушул мугалимдердин эмгеги мындай адилетсиз каралып калып жаткан жокпу? Себеби 34 жыл деген бул бир адамдын жашы да, анан ушул 34 жыл эмгектенип 3,5 000 сом менен пенсияга чыкканы кандай болуп калат? Түшүнүктүү. Бул эми баягы жана жогоруда суроо берген биздин нарындын тургуну менен мындай салыштырсак болот да. 5 жыл иштедим эле анан пенсияга чыга берсем болобу 45 жаштан деп. Башка маселе эми, бул түздөн түз ушул экономикалык көрсөткүчтөргө байланыштуу болуп калып атат да. Пенсия ушул мугалим жана дарыгерлердин айлыктары көп жылдар бою өтө төмөн болуп келген. Муну моюнга алышыбыз керек. Бирок ошол эле учурда ушул өмүр бою социалдык төлөмдөр төлөп аткан ушул мугалим менен дарыгерлер да. Түшүнүктүү. Бирок мен сизге айтайын дегеним, камсыздандыруу принциби эмнеде экенин негизи ошол жакта жатып атпайбы? Канчалык акча каражаты которулса, ошого жараша стаждан сырткары төгүмдөргө байланыштуу болуп баратат да күндөн күнгө. Анткени фонддун акча каражаты бир эле калыпта айлык өспөсө тура берсе, биз эртеңки күнү пенсияны жогорулатканга мүмкүнчүлүк таба албай калабыз. Ал эле эмес, учурдагы пенсияны эгер экономикалык бир эми кудай сактасын бир өдүлдүй болуп кетсе, пенсияны убагында төлөп бере албай калган учурларыбыз да болгон. Эсиңизде болсо керек, 2000-чи жылдары биз 4-5 айга чейин кечиктирүү менен төлөгөнбүз. Азыркы күндө сүйүнүчтүү эле ситуация бар, анткени биз мыйзамдан каралгандан башка чара кылып төлөп атабыз. Мыйзамда өткөн ай үчүн төлөш керек болсо, биз үстүбүздөгү айга аяй менен төлөп бергенге пока мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бирок жанагы айтып атканыбыз, мугалимдердикин азыр мына айлыктарын көтөрүү башка жагындагы өкмөт тарабынан каралып атат. Анан эгер айлыктары жогоруласа, демек социалдык төгүмдөр да көбөйөт дагы, пенсиясы да көбөйөт деп ойлойбуз. Бирок жанагы жогорулатуу жыл сайын индексациялоо жолу менен жогорулатып атканда дагы ушул шарттарды биз эске алганга аракет кылып атабыз. Анткени стажына жараша дагы бир жылдары түздөн түз стажга жараша көбөйт болгон, стаж көбүрөөктөргө көбүрөөк, стаж азырактарга азыраак тагылганбыз. Анда дагы эл арасында баягы мындай ар кандай пикирлер болуп калган. Анан биз негизи камсыздандыруу принциптерине көбүрөөк басым жасашыбыз керек болот. Чоң рахмат Жеңишбек мырза, бизге келип маек куруп бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрөрмандар, биздин маегибиз ушун менен аягына чыкты. Пирамида каналынын берүүлөрүн Пирамида каналынын социалдык тармактардагы расмий баракчаларынан жана YouTube-тагы каналынан көрө аласыздар. Кийинки эфирден амандашканча, сак саламатта туруңуздар.